Аял заты, ушунчалык аброюңар бар, ушунчалык сиздерди жакшы көрөбүз. 7, жок, 8-мартка 7 күн калганда майрамды баштады. А яман мойнуңар үзүлө турган калсаңар дагы. Эркектердин майрамы качан эле, аба? Качан эле, аба деп коем да, эже. Качан эркектин майрамы? 23үндө. Өлүп кетейин, бирөө куттуктаган жок биздичи. Итам куттуктабады бизди. Мына 8-мартка, охо, саналуу күн, 7 күн бар, алдын ала майрам бүгүндөн башталды. Ой, уй, сиздерди ушунчалык сыйлайбыз, ушунчалык урматтайбыз, сиздерди сүйөбүз, сиздер бар жашап жүрөбүз биз, эркектер. Мына эмне жерге концертке келе айтып, азыр шашып атып, костюмдун түймөсү үзүлүп калган экен. Аялыма: «Концертке кетип атам, тезирээк бол, Ош Бирим концерт берип атат, жылда берет», — деп шашып атсам, аялым түймөнү тийип берип атып эмне дейт? Мынтип коет: «Ай, биз аялдар болбогондо силердин түймөңөрдү ким тигип берет эле?» — деди эле. Мен айттым: «Силер болбогондо бизге түймөнүн дагы кереги жок эле», — дедим. Чынында, эмне кереги бар? Сиздерди сыйлайбыз, сиздерди урматтайбыз, сиздерди сүйөбүз, сиздерди кызганабыз десем, ишенип кое бергиле, себеби сөзүм курук болуп калбасын. Мисалы, аялдарды сыйлайбыз, кызганабыз деген себеби, эркектер көчөгө чыгып, айланып келип, түнкү саат 3тө үйгө келип туруп эле, биринчи сөзүм эмне дейт, ким билет? Эшикти ачсаң эле, ушу балаң ачса случайно, эмне дейт? «Апаң гана», — дейт. А билет экенсиңер. Эшикти ачары менен алтыны барбы, байлыгы барбы, аларды сурабайт, «Апаң гана?» дейт биринчи. Эмне, бияк бетте жалаң неме, мугалимдер отурат окшойсуздар. А мынияка да өтөйүн, бияка. Бул жерде бирөөсү кулагыма айтып кетти: «Баардыгы эле мынияка кетип атат, эмне, буякта бир бала барбы, элиңди көрөйүн?» Бияктагылар анча деле эмес. О, силер көз тийбесин, яман баракалуулар экенсиңер силер. Чоң атам айтчу эле: «Балам, аялдардын семизи жакшы болот», — дейт эле. «Ии», — десем, «Кышында мазза ысык болот», — дейт эле, «жайында көлөкөсү тиет», — дейт эле. «Урушуп келсең, божомолдоп урсаң да, точный тиет бир жеринде», — дейт. «Зыян жагы барбы?» десең, «Бар, бар, диетадамын деп 12 самса жеп коет», — дейт эле. Ушу көрүнүктүү болгон жакшы апа, мээримдүү аялдар экен. Окшошсуңар го, эмне, бири бири бир туугандар келдиңер, бир аял төрөгөнбү, эмне эле барыңарды эле жакшы отурасыз. «Ушул жака чейин кел», — деди. Себеби артисттердин баардыгы мына жерге чейин келип, бияка келбей, ошон үчүн жаныңыздарга келип атам. Ой, мынча мээримдүүсүңөр, айланайын. Мынияка да болду эми, биротоло жаныңызга эле барып сүйлөбөйүн беле. Мен азыр бир суроо берем, туурасына жооп бериңиздер. Аял затына таандык суроо, себеби көпчүлүк, 95% аялдар отурасыңар. Туурасын айтыңыздар, кудай карап турат, жалган айтеке жок. Күйөөңүздөр менен ушунча жыл чогуу жашап, апа, өмүрү бир күйөөсүнөн таяк жей элек, токмок жей элек, калтак жей элек аялдар барбы? Бар. Настроенияңыз жок, айттыңызбы, бар. Өмүрү калтак жей элек аялдар барбы? Кол көтөрүп коесуздар. Мына эжем көтөрүп, кайра түшүрүп алды го. Эмне эле, эстеп кеттиби келди? Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз. Эркектер дагы көтөрүп атабы, эмне эле? 9, 10, 11. Мына столдон вообще дайын жок го. Мойнуңуз илгери, биз жаман жегенбиз да жаш кезинде. 14 аял кол көтөрдү. Өмүрү күйөөсүнөн таяк жей электер. Калтак жеген аялдар эме, сыр бербей, кыжалат болбой отура бересиңер. Ичиңерден сүйлөнүп калып, а мойнуңуз илгир, мени да урбаганыңда колум көтөрөт элем деп коюп. Кыжалат болбоңуздар деген себеби, аркы дүйнөгө барганыңыздарда күйөөңүздөрдөн кайсыл жериңиздерге таяк жесеңиздер, ошол жериңиздерге гүл өсүп чыгат экен, кудай кааласа. Кечээ бир жерде ушинтсем, бир аял мынтет: «Өлө, точно гүл өсө турган болсо, наркы дүйнөгө барганда анда мен гүлбак болуп кетет экенмин да». Ошон үчүн желектер концерттен кийин барып, эй, марал жеп ала бериңиздер. Сенин муштуңуң ур, гүл экен, теп, ур. Ушундай аялдар бар го, айланайын, теппе тең күйөөсү менен урушкан аялдар. Ичип келгин үйгө, мен өмүрү көрө элекмин. Күйөөсү мас болуп көчөдөн келсе, күлүп жайнап тосуп алган аялды өмүрү көрө элекмин. Эми бар тосуп алгандар, жакшы сүйлөп, чечиндирип, тамак берип, сонун уктатып койгон аялдар бар, бирок аз да. Бир 5% болушу мүмкүн. 95% аялдар күйөөсү мас болуп келсе, эшикти ачаары менен эки колу бөйрөктө турган болот. Ушундай сүйлөйт. Мен бир жеңеми көргөм, көзүм менен көргөм, ошону туурап берем азыр. Эки кол бөйрөктө. Кээ бирки аялдар бар, токумун жеген аялдар, мындай башы местосуна тура албаган аялдар бар, мындай жаман тез сүйлөйт, успеть этпей каласың, мынтет. Мойнуңуз үлгүр, алкаш, арак ичпей, машинан тормуз уруп кеткин, сага дегенден бери өмүрү бир жакшылык көрбөдүм, өмүрүм аягына чейин жакшылык көрбөдүм. Сага дегенден эле Алибекке тийип алам, жакшы болот эле, жаш кезимде эле башка бирөөгө тийип алайын десем, үйдөгүлөр барбай, сага бер, остановкада калгалы ээлип туруп калам мойнуң. Эмне дедим, э? Өзүм деле түшүнгөн жокмун. Ой, айланайын, бир алиги аба жутат дагы, дем албай, аба чыгарбай сүйлөгөндайсың 5 мүнөт, 15 мүнөт. Бул жерде улуу муундагы апалар көбүрөөк экенсиздер. Мен 15 жыл мурун сахнага чыкканда ушул чоң ата, чоң энелерди көп сүйлөйт элем. Ушул аксакалдарды көрүп, айрыкча бияктагы энелер, ажы энелер, апалар отурат, сиздерди көрүп яман көп нерсе эсиме келип кетти атта. Апа, сизге эле келгим келип атат, яман мээримдүү экенсиз. Мен сизге караган сайын эле мени карап эле. Ай, канча балаңыз бар? Экөө. Баракасын берсин, абам. Анан кеткен картошка терген. Мен кеттим бияка. Абама да тынччылык керек да, апа. Аялдардан өлүп кутулбасаң, тирүү жизнь кутулбайсың деп. Бир тойдо энебиз микрофонду алып, тамада бериптир микрофонду, андай ырдабайт, мындай ырдайт деп, эки жашка каалоо тилекти айтып, арнап, аябай сонун жандуу үн менен ырдап атса, жанында бир абышка бар экен да, жанында отуруптур. Энем ырдап атса эле, бир 200 грамм алып алганбы, о, эме живой ырдайт экен, э, ушуга барып бир 50 сом берип коеюн деп, энебиз ырдап атса эле талпаңдап барып, эки бетинен өөп, 100 сом энебизге кыстарып коюп келатса, чоң энебиздин абышкасы бир аз нар жагыракта турган экен да, кызганып кетиптир да. О, мен кемпирим өбө тургандар пайда болуп калганбы? Муштумду түйүп, жанагы 100 сом кыстарган аксакалды жыга чапкан экен. Энебиз сүйүнүп атат да: «Уруң элиңди көрөйүн, тең бергени 100 сом, өпкөнүнө бала барып элиңди көрөйүн», — десе, берки аксакал да тура калып, кемпирдин абышкасын жыга чапса, энебиз дагы сүйүнүп атат: «Сиз дагы уруң, тебиң, өзү дагы өппөйт, бирөөгө да өптүрбөйт, элиңди көрөйүн, шалың». Илайым, мына ушул ресторанда, жакшылык кечеде ким эмне ниет кылган болсо, баардык ниеттериңиздерге жетиңиздер. Ошол аксакалдардын жашына баардыгыбыздын жашыбызды жеткирели. Аллах Таала кимге кимди кошкон болсо дагы, баардыгы бири бири менен кошо карып, үй бүлөлүк оомат, бакыт илайым баарыңыздарга насип кылган болсун. Майрамыңыздар менен келе жаткан, аман болуңуздар. Браво, браво! Кылымдардан кылым картып, кызыл суунун суусу агылып, бал татыган таттуу кымыздай, туулган жердин суусун сагындым, жүрсөм дагы алыс араңан. Санаман акыл айтып, асыл кеп айткан, аталардын кебин сагынам. Сары ой менен көк ой тоосунан шаңшып, көкөк сайраган, ышкын тере баска зоосунан, жүргөн күнүм эстеп сагынам. Жылаң айлак чырпыгат минип, жылгалардан тунук суу кечип. Жайлоо жашыл төр, коңур желдүү салкын асыл жер. Кокту белес күнгөй тескейден кой кайтарган күнүм сагынам. Түндүгүнөн түтүн болот, апам жапкан нанды сагынам. Үйүр үйүр жылкы айдаган, атаң жүргөн жерди сагынам. Ай, үйүр үйүр жылкы айдаган, атам конгон журтту сагынам. Балалыгым эстеп сагынам, апам жапкан нанды сагынам. Эрлан Данияров, браво!